Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен, Астра Сабирова. Мен азыркы эртең мененки бетимди жууп, эмне кылам, ошол Фаберлик компаниясынын сонун продукциясы менен, маскасы менен көрсөтүп кетем. Мен маска коеюн чечтим. Мен бир жумада эки жолу маска коем. Жаңы эле турдум, жаңы турдум. Эртең мененки бетке уходумду көрсөтүп кетмекчимин. Бул очищающий гоммаж с эфирным маслами, эфирное масло кошулган сонун эксперт сериясындагы маска экен да, 1072. Аябай сонун, мага жакты. Мен азыр мына бетимди мицеллярный лосьон менен, ватный диск менен тазалап чыктым. Бул Аксилоги сериясынын мицеллярный лосьону, артикулу 0253. Кыздар, ушуну менен ватный диск менен тазалап чыктым. Анан ватный диск менен тазалап чыккандан кийин мен бир сыйра чайкап келдим, биринчи этаптан өттүм. Эми мен мына эксперт сериясында мага жаккан, аябай сонун, сүйкүмдүү, менин мага вообще мени сүйүп калган серия, эксперт сериясынан коюп кетмекчимин. Бунун артикулу 1072, айтып кеттимби, кыздар, 1072. Эми мен баштайм. 10-15 мүнөт коебуз. Мага аябай жагат, просто мен сүйүп калдым ушул немени. Бетиңер сонун кылып, жаш баланын бетиндей кылып коет экен да, кыздар. Неме бүткөндөн кийинчи көздүн айланасына койбойбуз, кыздар. Мынакей, кыздар, мен мына өстүрөөк кылайын. Бул дагы головной убор Фаберлик компаниясынан, кыздар. Секин массажное движение менен коебуз, кыздар. Терибизди чөйбөйбүз, көзүбүздүн айланасына койбойбуз. Муну бир жумада эки жолу колдонобуз, 10-15 мүнөт. Мен даже 20 мүнөт коюп коем, аябай сонун эффект алайын деп. Бул бетиңиздерде эмне таасир берет? Бетиңиздерде баягы өлгөн клеткалардын баардыгын тазалап чыгат, қыздар. Бетиңиздерди как будто пенза кылгандай кылып, баягы микробдордун баардыгын, өлгөн терилердин баардыгын шыпырып жууганда шыпырып алат да, бетиңер сонун болуп, жумшак болуп, мына көзүм жака тийбептир, мына өзүм неметип. Мынакей, кыздар, мынакей, сонун болуп. Көз жака койбодум, мына көзүм өзүм неме окшойт. Мынакей, мен калыңыраак эле коеюн. Ушинтип биздин бетибиздеги сонун калыңдатып коюп жатамын, кыздар. Вообще сонун, супер вообще, кыздар. Ар бириңиздер алып коюңуздар. Баягы биз Фаберликтен заказ жөнөтүп атканда, биринчи продолжить баскандан кийин 80% сладкие остатки деген немелер бар го, ошол жерде бизге 143 сомдонбу, ушунчадан эле берип жатат. Мен ошол жерден заказ кылып алгам. Болбосо бул берки акция болбогон жакта продукциянын жанында аябай, аябай кымбат. Вообще сонун эффект берет, кыздар, эффекти сонун. Көзүбүздүн айланасына коюп атып, мына көрдүңүздөрбү? Эми өзүңүздөр салыштырып көрөсүздөр. Көрдүңүзбү, мындай караганда эле мына көзүмдүн тегерегине койбодум, көзүмдүн тегереги кара болуп калды, бул жактарым аппак болуп калды. Эми биз 15-20 мүнөт күтөбүз, кыздар, 15-20 мүнөт күтөбүз. Менин жашым 39да. Мен ушинтип күндө эртең менен, кечкурун уход кыламын. Уход кыламын, жөн эле тазалап, мен жууп, пенкалар менен жууп, анан ночной, дневной кремдерди коемун. А буну мен бир жумада эки жолу колдономун, кыздар. Муну колдонгондон кийин аябай сонун болуп калат да. Мен азыр муну койдум, 15-20 мүнөт коюп жуугандан кийин мен дневной кремдерди вокруг глазарды коемун. Мынакей, мындай катый баштады. Мындай кылсаңыздар, мындай колуңуздар менен билинет да, мындай сүрүп атканынчы, кумга окшоп, мынтип бетиңиздер мынтип түлөп түшөт да. Мен жөн эле 15-20 мүнөт коюп коемун. Бул жакшы действие берет. Мына көрдүңүздөрбү, мындай алганда мындай кылат да, кыздар, мына мындай болуп түшүп атат. Майли, 15-20 мүнөт коюп коеюн, анан көрсөтөм. Мына, кыздар, мен бетимди жууп чыктым жаңы эле. Азыр 20 мүнөт койдум. Мен 15-20 мүнөт коюш керек деп айтып кеттим эле, 20 мүнөт койдум. Мен жакшыраак эффект алайын деп. Мынакей, менде азыр макияж жок, кыздар. Бетимде макияж жок: карандаш, көз карандаш, каш карандаш жок. Бетимде еще крем, уход кыла элекмин. Просто мен азыр баягы мына эксперт сериясынын бетибиздеги өлгөн клеткаларды тазалоочу, сонун эфирное масло кошулган гоммаж менен бетимди 15-20 мүнөт коюш керек деген указаниясы менен мен 20 мүнөт коюп, азыр ушинтип сонун кылып чыгып кеттим. Мына, результаты сонун кылып койду, көрдүңүздөр. Как будто мен пудра койгондой или тональный крем койгондой болуп, сонун болуп калды. Мына, менин бетим аябай сонун болуп калды, кыздар. Мен 39 жаштамын. Ушинтип ар бириңиздер Фаберлик компаниясына келип, жаш болуп жүрүңүздөр. Мен бир жумада эки жолу коемун. Анан бул, айтып кетейин, мына башымда кийип турганда Фаберлик компаниясынан алганмын. Аябай сонун, мындай чачыңарды жолтоо болбой, ушу менен кийип алып кылсаңыздар, аябай сонун болот. Өзүңүздөр дагы өзүңүздөрдү комфортно сезесиздер да. Биринчи өзүңүздөрдү сүйүңүздөр. Аял заты, кыргыз эли, жалпы эле аял заты, биз өзүбүздү сүйсөк, анан биз дүйнөгө бир жаралабыз. Өзүбүздүн бетибизге коюш керек. Мен азыр эртең мененки туруп эле бетимди мицеллярный лосьон менен тазалап, баягы ночто калган немелеримди тазалап туруп, косметика жана кремдеримди тазалап туруп, мен бетимди бир сыйра жууп туруп, анан ушул масканы коюп кеттим 20 мүнөт. Ушинтип бул маскадан кийин мен азыр дневной уход кылам көзүмө, вокруг глаз дневной уход кылып, массажный движение менен кыламын. Кыздар, Фаберлик компаниясына келип, ар дайым сулуу болуңуздар, өзүңүздөргө көңүл буруңуздар, өзүңүздөрдөн эчтеке аябаңыздар. Мен айтып кеттим, дүйнөгө бир жаралабыз, өзүбүздү жакшы сыйлашыбыз керек, өзүбүздү биринчи орунга коюшубуз керек. Мен айрыкча эртең менен туруп эле, мен видеолорумду көрсөңүздөр, Астра Сабирова деп, мен өтө көп видеолорум, мен каналыма катталып алсаңыздар, мен сонун, ушундай сонун видеолор менен бөлүшүп турамын, көрүп турасыздар. Эртең менен туруп эле мен чай да ичкен жокмун. Турдум, туруп эле бетимди тазалап туруп эле мен ушул уходду кылдым. Эми мен бетиме азыр уходду кыламын дагы дневной, мен анан чайымды ичемин, үйүмдү уборка кыламын. Менде постоянно ушундай, эртең менен кечкурун менде ушундай өзүмө кичине көңүл бөлүп, өзүмү биринчи очередка коем дагы, өзүмдү биринчи порядокко келтирип алам дагы, анан мен башка иштеримди кыламын. Саламатта калыңыздар. Менин каналыма обязательно катталып, класс басып коюңуздар дагы, сонун видеолорду сиздерге тартып кетем.